Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизге трансформация элдик кыймылынын атынан атайын кайрылуу жасайбыз. Кыргыз Республикасында 100 миңдеген жаштар, жарандар турак жайга жетпей, батирден батирге көчүп жүргөндө трансформациялоо мыйзамы бүтпөй туруусу бул мамлекеттин беделине доо кетирет. Трансформациялоо мыйзамы тууралуу кыскача токтоло кете турган болсок, бул мыйзам долбоору 2017-жылы Жогорку Кенештин 3 окуусунан өтүп, жана жалпы Ведомстволор аралык комиссиянын чечими менен Кыргыз Республикасынын ошол кездеги президенти С.Ш Атамбаевдин кол коюусуна киргизилген. Тилекке каршы С.Ш учурунда бул мыйзамга кол койбой, 4 негиздеме менен кайрадан карап чыгуу үчүн макулдашылган вариантты иштеп чыгуу үчүн Жогорку Кеңешке сунуш кылган. Ошол кезде президент болуп турган С.Ш бул мыйзам долбооруна кол койбой калуусунун негизги бир себептери бул деп эсептейбиз. Аппаратта иштеп турган кызматкерлердин жана өкмөттүн аппаратында иштеп турган кызматкерлердин чала сабаттуулугунан же сабатсыздыгынан улам, патриоттук сезими жоктугунан улам бул мыйзам долбооруна С.Ш кол коюусуна алар кайрадан тескери жагдай жаратышып, кол коюу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратышкан. Балким ушул мыйзам долбооруна учурунда С.Ш кол койгондо Кыргыз Республикасынын тарыхында журт атасы катары же улуттук лидер катары аты калды. Бүгүнкү ушул мыйзам долбоору сиздин кол алдыңызга келип, ошол тарыхый миссия бүгүнкү сиздин өзүңүздүн алдыңызда турат. Ушул мыйзамга терең маани берип, көңүл буруп, дыкат иликтеп чыгып, биринчи, экинчи этап деп бөлүп, элди бөлүп жарууга жол бербестен, ошол эле аппаратта отурган, Жогорку Кеңештеги президенттин аппаратында отурган, өкмөттүн аппаратында отурган кадрлардын чала сабаттуу келтирген жүйөлөрүнөн бүгүнкү күндө сиз да азгырылбастан бул мыйзам долбооруна чекит коюп, элдин таламын эске алып, жакшы чечип берет деген үмүттөбүз. Сооронбай Шарипович, адилеттүүлүк үчүн айта кетпесек болбойт. Ушул мыйзам долбоорун учурунда С.Ш кол коюуга келгенде президенттин аппараты өтө каршы туруп берген. Жана өкмөттүн аппаратынын кадрлары, кызматкерлери каршы турган. Биз бир нерсени баса белдеп айта кетпесек болбойт. Канчалаган жерлерибиз кылымдардан бизге мурас калган, ата-бабаларыбыздан мураска калган, киндик каныбыз тамган жерлерибиз коншу мамлекеттерге күн санап четинен өтүп кетүүдө. Ошол эле айта турган болсок, Жалал Абадта канча жерлер өтүп кетти, бул жакта Ысык көлдө канча жерлер өтүп кетти, Таласта канча жерлер өтүп кетти. Миңдеген гектарлар коңшу мамлекеттердин чектерине өтүп, алар бүгүнкү күндө ал жерлерди зымдарын тосуп өздөрүнүн чек арасына киргизип алышты. Ошол учурда төө куштай болуп кумга башын тугуп отурган кызматкерлер карапайым калктын 4 сотик жерине үй салып алганына келгенде бул мыйзамсыз деп тескери карап, тагдырына балта чаап турушу бул чала сабаттуулук болуп эсептелет. Жана ошону менен бирге мамлекеттигине доо кетирет. Дагы бир нерсени айта кетпесек болбойт. Ошол эле шаардын үстү жагында канчалаган парктар турат. Ошол парктарды азыр элдин баары жакшы билет четинен. Кайсы чоң учурунда, кайсы министр, кайсы депутат четинен бөлдүрүп алып, парктарды бузуп, үйлөрдү салып, каромалар салып, килейген виллалар салып алып жашап атат. Гектарлаган жерлерди алып алып, хан сарайлар салып жашап атат. Эмнеге аларга келгенде мыйзам иштебейт да, карапайым калкка келгенде мыйзам иштейт деп калабыз. Ошол жагын терең көз караш менен карап, мындай бир кемеңгерлик менен карап, өзүңүз саясий чечим кабыл алып, карапайым калктын дагы таламын чечип бериши жер келди. Ушул жагына терең көңүл буруңуз, Сооронбай Шарипович.